Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары жана биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Ушул экран астында турган уйлар сатылат, жалпы саны үч баш, экинчи туут музоолуу уйлар. Карап көрүңүздөр, сүттөрү 25 литрден берет экен, достор. Мына чыгышын караңыздар, ох, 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 туугандар, өтө выз выз экен да, көрүңүздөр. Мынакей сүт каналдарын көрүңүздөр, достор. Бул уйлардын бааларына келип токтолсок, бааларын сразу айтайлы, достор, карап көрүңүздөр. 270 000 сомдон сурап жатат. Уйлардын адреси Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдин Сретенка деген айылында, туугандар. Ургачы музоосу экен, мына көрүңүздөр, чоңоюп калыптыр. Достор, Бектур деген инибиздин уйлары ушулар сатылат, карап көрүңүздөр. Маселе жок доставка боюнча. Мына андан кийинки ушул эркек торпогу менен, торпогу швиц экен, туугандар. Номерлерин коебуз, чалып байланышып, сүйлөшүп, бааларын келишип, доставкаларын дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Экинчи эле туут ушундай уйлар экен, туугандар, карап көрүңүздөр. Жаккан болсо чалып, желиндүү экен. Мынакей базарда дагы мындай уйлар анча мынча жок болуп атат, туугандар, карап көрүңүздөр. Жаккан болсо чалып алсаңыздар болот. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Бүгүн 18 май 2025-жыл. Мынакей мунун дагы сүтүн караңыздар, төртөөнөн тең чыгат экен, достор, төртөө тең иштейт экен. Мына выз выз выз. Кудай буюрса, алсаңыздар, саап ичесиздер. Карап көрүңүздөр, туугандар, номерлерине байланышсаңыздар болот. Жакын жерде болсоңуздар, көрүп, жанынан барып, мына охо, желдин жакшы экен, бирок алсаңыздар болот, туугандар. Чалыңыздар. Кимде ким алган болсо ушул уйларды, буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп, башка бир туугандарга дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар, туугандар. Мына ушундай болгон уйлар сатылат, номерлерине байлансаңыздар болот.